Бишкек шаарынын Байтик баатыр көчөсүнүн номери 37-үйдүн төртүнчү кабатындагы батиринин балконунан биринчи кабатында орнотулган бастырмага аял кулап кеткен. Болжол менен 25-30 жаштагы аял киши аты жөнү такталууда. Жерине Бишкек шаардык куткаруу кызматынан беш куткаруучу тартылып, аялды чатырдан түшүрүп, тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Абалы канааттандырарлык, колунан жаракат алган. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Жогорку Кеңешке жаңы депутат келди. Бул тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришти. БШК мандат Өнүгүү прогресс партиясынын тизмеси боюнча талапкер Нурбек Исмаиловго берди. Исмаилов Мекинбек Абдалиевдин ордуна келди. Ал өз каалоосу менен депутаттыктан кеткен. Ушул жылдын сентябрь айында Ош тазалык муниципалдык ишканасы кызматкерлерге форма берүү боюнча фоторепортаж жарыяланып, ал коомчулуктун талкуусунда калган. Видеого лайк басып жана каналга жазылып, жанындагы коңгуроочуну да баса кетиңиздер.